Биз Маалымат экен. Ошондуктан мен Ата жана Шайыр Ташиевден кечирим сураймын, мени кечириңиздер. УКМК 21-июнда президент Садыр Жапаров жана депутат Шайырбек Ташиевден кечирим сураган аялдын видеосун таратты. Атайын кызматтын маалыматы боюнча, 20-июнда Жапаров Кадамжайда эл менен жолукканда Ноокат районунун 58 жаштагы тургуну УКМК төрагасы Камчыбек Ташиевдин иниси, депутат Шайырбек Ташиевдин үстүнөн арызданган. Ал Жапаровго Ташиевдин жетекчилиги астында Апшыр Ата эс алуу аймагы тарапта алтын кени мыйзамсыз иштетилип атканын билдирген. УКМК бир күнгө жетип жетпей бул факт текшерилип, тургун берген маалымат такталбаганын маалымдады. Ошол эле учурда атайын кызмат Апшыр Ата аймагынан алысыраак жерде турук алтын кени бар экенин тастыктады. Учурда Ноокат районунун аймагында көмүр, чопо, сланец таштары, гипс жана башка пайдалуу кендер иштетилип жатат дейт УКМК. Аталган тургунга атайын кызмат эскертүү берип, анын элдин алдынан кечирим сураган видеосун жарыялады. УКМК адамдын кадыр баркына шек келтиргенде материалдык жана